Биздин замандаш программасы өз октурусун баштады. Бүгүнкү чыгарылышта биз Социал-демократтар партиясынын курултайынан кийинки Кыргызстандагы саясий абалдын нугунун өзгөрүшү жана анын парламентке тийгизген таасири тууралуу кеп кылабыз. Биздин суроолорубузга замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов жооп бермекчи. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Ал эми берүүнү болсо мен Бакыт Төрөгелди уулу алып барам. Марал радиосунун жыштыктарын алгач эле эсиңиздерге сала кетейин. Бизди Бишкекте 88.5, Ош жана Жалал Абад облустарында 95.3, Ысык көлдө 105.5, Таласта 106.1, Нарында 106.3, Баткенде 105 чыгыштарынан тыңдасаңыздар болот. Ошондой эле бизди 24 ТВдан сценариптен түз эфирден көрсөңүз болот. Ошондой эле Facebook'тагы радио Марал Марал FM чекит деген баракчабыздан дагы онлайн көрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Эгер сизде биз талкуулай турчу тема боюнча суроо, ой пикир болсо 680606 телефонуна түз байланышка чыгыңыз. Биз сизди түз эфирде кабыл алууга даярбыз. Анда биз бүгүнкү берүүбүздү баштасак. Алгачкы эле суроо ушул 31 мартта Кыргызстан социал-демократтар партиясынын съезди болуп өттү. Андан кийин экс-президент Алмазбек Атамбаевдин журналисттерге ошо маалымат жыйын өткөрүп, анда бир катар суроолорго жооп берди. Андан кийинки ушул Кыргызстандагы саясий кырда бир топ өзгөргөндөй таасир калтырды. Анын таасири учурда парламентке дагы тийип жаткандай мындай бизге көрүнүп жатат да. Саясат талдоочулар да ушундай пикирлерин калтырышууда. Ушул съезден кийинки маалымат жыйынында Алмазбек Атамбаевдин учурдагы бийлик мурдагы менин жолумду улантам деп келген айтып келаткан, андан кийин ушул президент болуп шайланган Сооронбай Жээнбековдун дарегине айтылган сындардан кийинки Кыргызстандагы саясий кырдаалдын мындай өзгөрүш үмүтүн сиз кандай болодуңуз деги эле ушул партиянын съездинен кийинки маалымат жыйынында айтылган сындар, пикирлер, ойлор тууралуу. Эми алгач жалпы Марал радиосунун жалпы жамаатына мен ыраазычылык билдирем. Себеби бул өтө олуттуу маселенин бири болуп турат. Мына КСДП партиясынын 31-нде өткөн курултайынан кийин саясий өңүт дейбизби, саясий кырдаал өзгөрдү. Мындан кийин да курчуйт деп мен ойлойм. Эмнеге анткени азыр эки тарап, эки жаат болуп каймачылар башталды. Бирок айтып атпайбызбы, сын айтылды депчи. Мен муну сын деп кабылдабайт элем, бул таарыныч деп кабылдайт элем да. Себеби сын пикир башка өңүттө, башка формада жана башка форматта айтылат. Бул эми ачык эле билинип атат. Ушу Атамбаевдин Жээнбековго болгон таарынычы болду. Ал таарынычтар качан башталган? Бул 31-нде эле чыга калган маселе эмес да. Эң алгач белги бул ушу 17 мартта жанагы медиа форумда өтпөдү эле бир жыйын. Акс окуясына утурлай. Мына ошол жерде жанагы мурдагы депутат Мээрбек Мискенбаев, ушу КСДПнын катарындагы Мээрбек Мискенбаевдин азыркы президентке анын инисине карата айтылган сөздөрдөн улам башталган да. Мына андан кийин айтып ушу КСДПнын ичиндеги эле айрым күчтөр дейбизби, адамдардын бир эки акыбалды курчутууну көздөп, же бир атай жасалганбы, же атайын эмеспи, аны мен айта албайм. Бирок ушу бири-бири менен кайма айтышуусу ошо алып келди да. Акырында мына 31-нде курултай өттү. Атамбаев Жээнбеков карата сөзүн айтты. Бул сын эмес, бул таарыныч. Ана мен айтарым, бул мамлекеттик иш. Ана мамлекеттин коопсуздугу, өлкөдөгү саясий стабилдүүлүк эки адамдын таарынычына көз каранды болбош керек. Башка айтканда, мамлекеттин кызыкчылыгы бир-эки адамдын таарынычынан өйдө туруш керек. Бирок тилекке каршы мындай аз өңүт өзгөрдү, мындан ары курчуйт. Ошол жерде эми сиз таарыныч деп сыпаттадыңыз. Алмазбек Атамбаев айткан ошол эле коррупцияга каршы күрөш, соттук реформа болуп, ошол эле Бишкек жылуу электр борборунун айланасындагы кырдаал боюнча Жээнбековдун дарегине айтылган сындар эми ачуу сындар деп дагы сыпатталып жатат да. Буларды айтылган сөздөрдү канчалык негиздүү деп эсептейсиз? Эгерде ар бирөөнү өзүнчө талдай турган болсок, ошол эле Бишкек ТЭЦ боюнча бул жерде реконструкция боюнча, модернизация боюнча сын болгон жок. Ал жерде ошо 17-18 жылга карата кышка даярдык боюнча болду. Мен аны жөөлүү деп айта албайм. Жана бул сын орунду деп айтпайм. Эмнеге? Анткени азыр мына Бишкек ТЭЦ боюнча коротулган 386 миллион доллар. Кыштагы жана жабыркаган Бишкек ТЭЦ авария болбоду, ошол боюнча комиссия иштелип атпайбы? Депутаттык комиссия, мамлекеттик өкмөттүк комиссия жыйынтыгын бере электе, укур көргөндөр иликтөөнү бүтө электе, кандай бир жыйынтык чыгаруу эрте.
Ал эми ошол жерде Атамбаев айтып атпайбы, насос ошо өзү учурунда тендер өтүлүп, ошо Жээнбеков премьер болуп турганда акча бөлүнүп, жана 230 миллион бөлүнүп, анан жакшы каралбай калган дегенде сын айтты да, бул чоң катуу күнөө, баягы айыптоо да. Бирок маселен насосто эмес да. Маселен ошол жерде мына Бишкектестин мурунку директору айтып атпайбы, химиялык цехтин курулбай калгандан улам насос кирдеп, анан токтоду депчи. Мунун баары жыйынтыкталып, иликтелип бүткөндөн кийин анан бир кандайдыр сөз айтсак болот. Анан да туура эмес, бул Бишкектеги президенттин пресс катчысы менен мурунку президенттин аппаратынын жетекчиси Фарид Ниязов экөөбүз кайым айтышып калбадыбы? Ошол ТЭЦ боюнча. ТЭЦ боюнча. Анан ошол жерде эми Алмазбек Атамбаевдин дагы бир билдирүүлөрүнө токтолуп турганбыз, эми бир топ билдирүүлөрдү кылды да. Анын ичинде ушул азыркы учурдагы аракеттеги президент Сооронбай Жээнбековго кеңешин айтып турарын, анан сындарды дагы айтып тураларын, ал айтпаса ким айтарын айтты да. Мен айтпасам ким айтат бул сындарды деп. Ошол эле учурда президенттик аппараттын учурдагы кызматкерлери Сооронбай Жээнбековго мындай бурмаланган, туура эмес маалыматтарды берип койду. Анын бир катары мисалы ушул Коопсуздук кеңешинин акыркы жыйынында болгон цифралар, ал жактагы статистиканы келтирди да. Анан бул кээ бирөө мындай сыпаттап жатат, эми бул ага Сооронбай Жээнбековго кеңеш берүүсү, бул кеңеш деген баягы тырмакчанын ичиндеги бул учурда бийликке кийлигишүү аракети депчи. Деги эле ушул экс-президенттин учурдагы президентке ушундай айтып, өзүнүн ой пикирин айтып, аны менен жолугуп, ага ушундай жанагындай пикирлерин айтып турушун сиз канчалык орунду деп көрөсүз? Эми баягы кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Айтылбай турган сөз эле айтылып кетти, өзү эле чыкпай турган чыр эле же сыр эле чыгып кетти шыр эле дегендей. Анысы кандай бул киши айтып туруш керек. Эми Алмашчылыктан башка Кыргызстанда 227 партия бар. Парламентте 6 иштеп аткан фракция бар. Оппозициялык блоктор бар, күчтөр бар, жарандык коом бар. Бардыгы эле айтып келатат. Анан жалгыз ай киши айтпайт, бардыгыбыз эле айтып келатабыз сынды. Анан сынды да өзүнүн орду менен учурунда айтылат да. Эми бул мен айтарым ушу баягы бул ушу чуулганды ишке алып келген, бул жана кадрлык перестановкадан башталды да. Фарид Ниязовдун аппараттан кеткендегисинен башталды. Фарид Ниязов аппаратты жетектеп туруп, ошол кеткен күндөн баштап Фарид Ниязов мына кечээ эле азаттыкка чыкты, ошо КСДПнын депутаты Рыскелди Момбеков. Ал деле айтпады, мен нааразымын, Фарид Ниязовдун чыккандыгын мен чалгандык деп айтам деп. Бул чагымдуу иштерди кылып атат деп. Ошол эле жанагы форумда өткөргөн Мээрбек Мискенбаевдин кайрылуусунун заявлениясы боюнча аны дагы кайсы бир деңгээлде айтып атышпайбы, ушу Фарид Ниязовдун колу бар, анын бир сөзү бар дегендей. Анысы кандай бул жерде ошо эки адамды кайраштырган да күчтөр болушу мүмкүн да. Эми жалпы түрүнөн алганда Алмашчылыкты айтып атпайбы, соке досум депчи. Соке досум, мен айтам, мен айтпасам ким айтат деп. Бирок маселен Сооронбай бүгүн президент да. Анан дос деген ал үйдө, сыртта дос болот. Жумуш менен, турмуш менен дейт да. Анан соке досум деген бул биринчиден мамлекеттик протоколго туура эмес келет. Экинчиден бул саясий этикага, моралдык этикага да дал келбейт. Анан досум деп эле, мен айтам деп эле айта бергенде болбойт. Анын өзгөчө ал экс-президент, президент болуп иштеген, мамлекетти башкарган, эмоция деген арткы планда болуш керек. Ар бир айтыла турган сөз, ар бир кылына турган иштер бул бершелип, ченелип, анан кылына турган нерселер болуш керек да. Кадырман радио көрөрман, угуп жатканыңыз Марал радиосундагы бизнес замандаш программасы. Биз бүгүн КСДП саясий партиясынын курултайынан кийинки өлкөдөгү саясий кырдаал жана учурдагы парламенттеги абал тууралуу сөз кылып жатабыз. Биздин суроолорубузга Замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов жооп берүүдө. Эгер сизде дагы суроо, ой пикир, сунуш болсо 680606 телефонуна түз байланышка чыгыңыз. Биз сиздин сурооңузду кабыл алууга даярбыз. Марал радиосунун Бишкекте 88.5, Ош жана Жалал Абад облустарында 95.3, Ысык көлдө 105.5, Таласта 106.1, Нарында 106.3, Баткенде 105 сыйыштыгынан тыңдай аласыз. 3W чекит Марал FM чекиткеч сайтына кирип, бизди онлайн тыңдоого дагы мүмкүнчүлүк бар. Анда кийинки суроо болсун. Мен ушу суроо бериликти берки жана
берилген суроого кайрылып коеюнбу? Мына жана жакшы суроо бербедиңизби? Алмазбек Атамбаев Жээнбековго курултайдан кийин жана пресс-конференцияда айтып атпайбы? Ушу стратегияны жана коопсуздук кеңешинде жалпы улуттук стратегияны, коопсуздук кеңешинин чечимин, аякта айтыла турган сөздөрдү жана цифраларды алмаштырып коюптур депчи. Маселен ушул жерде аппаратта ким жетектеп отурду эле? Президенттин айта турган сөзүн, аны кыла турган нерселерин бардык аппарат дайындайт да. Анан президент өзү карайт да, ошону менен бекитет, анан ошонун алдына коомго алып чыгат да. Ошол жерде Фарид Ниязов өзү отурбады эле. Ошол коопсуздук кеңеши өтүп атканда Фарид Ниязов катышпады эле. Ошо Фарид Ниязовдун колунан өткөн документтин бардыгы бүгүн кайра Атамбаев жокко чыгарып атпайбы? Муну азыр эч ким айтпай атат да. Түшүнүктүү. Анда дагы бир суроо, ушул сиз дагы өз сөзүңүздө айтып өттүңүз да, мүмкүн баягы кызыктар тараптары болушу мүмкүн депчи. Эки тараптын мындай бири-бирине тукурууга дегендей кызыкчылыктар. Алардын дагы кызыкчылыгы, эмне кызыкчылыктар болушу мүмкүн? Ушул боюнча азыр биртике дейин сөз кылабыз, азыр угарманды кабыл алалы. Сизди угуп жатабыз, аты жөнүңүз ким, кайдан чыгып атасыз? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Мен хатым сатып алды, Бишкек шаарынан болом. Угуп жатабыз сизди. Сиздердин федерациянын аябай мага жагат. Астынан ушу жигит аябай жагат. Ушундай жигиттерден биздин Кыргызстанда болсо, Кыргызстан өтө оңолмак да, ушу жигиттин эмесине мен өтө кубанычтамын. Бул жигитке ийгилик каалайм, денсаулык каалайм. Үй бүлөсүнүн бала чагасынын бактылуу болсун. Мен ушуну айтам. Ыраачылык билдиребиз. Жаңа элек суроо, ушул КЗП партиясынын ичиндеги мисалы ыркты кетирүүгө, болбосо эски бийлик менен азыркы аракеттеги бийликтин ортосундагы мындай тирешүүнү пайда кылууга кызыктар тараптар кимдер, алардын максаты кандай? Мен эми муну экиге бөлүп карайт элем да, жеке өзүм оюм. Бул КЗПнын ичиндеги эле КЗПнын эле мүчөлөрү болушу мүмкүн. Эмнеге, кантип? Бул эми жаңы келген президент анан эски болгон президенттин ортосундагы командалардын бөлүнүшү да. Мисалы Жээнбеков тарапка өткөндөр, Атамбаев тарапка өткөндөр деп бөлүнүшү мүмкүн. Бир, экинчи сырттагы күчтөрдү биз эстен чыгарбаш керек. Ушу мурун ушу Атамбаевга каршы иштегендер, ага каршы болгон күчтөр дагы азыр Жээнбеков менен Атамбаевди баягы чабыштырганга аракет кылгандар да болушу мүмкүн. Эми айта берсе абдан көп. Бирок эң чоң маселе бул жерде эки адамдын ортосундагы чечимдер болуш керек. Бул Атамбаев жана Жээнбеков. Тилекке каршы 31 курултайда көрүндү. Эми бул күтүүсүз болгон жок, баарыбыз эле күткөнбүз. Билебиз баардыгыбыз, ал киши эмоционалдуу сүйлөп кое турган. Мына ошонун негизинде азыр мына чырга келди да. Дагы бир угарман бар экен, анда кабыл алсак. Сизди угуп жатабыз, аты жөнүңүз ким? Атым Илешбек, Бишкектен чалып атам. Угуп жатабыз сизди. Салам алейкум. Алейкум салам. Суроо мындай да. Эми президенттен болот атпайбы? Ооба. Эми чыккан кыз чийден тышкары Атамбаев мисалы киришке акысы жок. Ушуну кандай дейсиңер? Мисалы Отунбаеваны кириштирбей эле койду эле го. Калыс сөз дем бул. Анан эми ушул туурабы? Эми кээ бир мукактар жакшы жооп бере койбойт, кече жанагы ырыс келдилерчи. Ачык эле дем, ал уже иштен кетти да. Ушуга кандай ой мына азык отурган жигиттин? Мен ушунусу билейин дедим эле. Рахмат сизге, ыраачылык билдиребиз. Мен толугу менен колдойм. Бул кыргызда жакшы бир накыл сөз, макал бар да, чыккан кыз чийден алыс болот дегендей. Анан анысы кандай жаңы бир маданият калыптана элек экен да биздечи. Мына бул Росакын Отунбаев жакшы маданиятты көргөзүп кетти да. Ал экс-президент катары калды, жана саясатка опурталдуу мындай киришкен жери жок да. Ушундай эле азыр президенттигин тапшырып бергенден инаугурациядан кийин эле бул жакшы маданиятты көргөзүү шарт болчу да. Азыр мен бир нерсеси мага түшүнүксүз болуп атат. Шайлоого чейин жана шайлоо учурунда Сооронбай Шариповичти абдан мактап, шайлоодон кийин бир-эки кадрлык маселелерден анча-мынча түшүнбөстүктөрдөн улам коомдун алдына келип турган эмоционалдуу сынга алып айыптагуу кичине бир туура эмес болуп калды деп мен ойлойм. Жеңиш мырза, мына бул саясатта түбөлүк достук жок, түбөлүк кызыкчылыктар бар деген дагы мындай ушулга далил катары болуп окшойт да. Анткени эми шайлоо маалында менин жолумду улантат деп Алмазбек Атамбаев ишенди эле. Анан мен дагы кыргыз көчүн жөн улайын деп президент Сооронбай Жээнбеков келди эле. Анан ушул сөздүн азыркы мындай кыргыз саясатындагы ушундай багы бири-бирине болгон узак убакыт өтө электе эле эки жолго түшүшү бул биринчи эле мисал эмес да. Бул кыргыз саясатында мындай көнүмүш адат болуп калдыбы? Кандай өнөкөт негизи?
Бул эми өтө жаман көрүнүш. Сиз туура айтып атасыз. Кыргызда ушуну айтып коет да, саясатта достук жок, тууганчылык жок депчи. Бирок биз дос болуп эле тууган болуп жүргөндөрдү деле билебиз. Анан саясатта кызыкчылык менен гана жашайбыз, кызыкчылык негизинде иштейбиз деген мына бүгүн далил болуп берип атат да. Анан бул эми өтө жаман өнөкөт. Мындан биз арылыш үчүн эң биринчиден ошо бизди мамлекеттин жетектегендер өзүлөрү ыймандуу болуш керек да. Анан ыймандуу адамда тууган жок деп коет, билесиз да. Ыймандуу адам келе турган болсо анын жанында тууганда досу да жок болот. Анын бир гана досу болот. Насор үчүн жакшы айткан сөзү бар шайлоо учурунда. Менин досум, менин тууганым бул менин элим жана мамлекетим деген. Мына ошондо анан жаңылбайт. Эгер деле кайсы бир президент же кайсы бир чоң кызматта отурган адам жанына достору менен туугандарын чогулта турган болсо, ал сөзсүз түрдө жана үй бүлөлүк кландык башкарууга алып келет. Мына биз билебиз да, Ли Куан Ю мамлекеттин кантип көтөргөн. Эң биринчи коррупция менен күрөштө досунан баштаганда, 3 досун камаган, ошондон улам коррупция менен күрөш башталган. Бизде дагы бир угарман бар экен. Сиз угуп жатасыз, ат жөнүңүздү айтып, кайдан чыгып атасыз, сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсыздарбы? Бишкектен Сапар. Угуп жатасыз сизди? Жеңиш мырзага суроом. Жакшы Атамбаев иштеди, жакшы иштерди кылды. Эми могу кириштирбей, мисалы сизге окшогон белдүү саясатчылар, фракция жетекчилери бар парламентте. Мында чогулуп, кыргызча айтканда оозуруун тартып койгонго дарыметиңер жетпейби деп ошону билгим келди. Эми СПКнын деле баардыгы колдобойт аны. Рахмат, түшүндүм мен. Сизге рахмат билдиребиз. Бишкектен Сапар деген угарманыңыз болду, бул суроону берген. Рахмат. Рахмат, абдан жакшы суроо болду. Бизде илгери ошо бул аксакалдарыбыз бар эле да, интеллигенция деп койчубуз. Ушундай бир чоң талаш иштер болгондо ошо адамдар, аксакалдар чыгып өзүнүн аксакалдык акыл кебин айтып анан токтотуп койгон учурлар болгон да. Тилекке каршы бүгүн партиялык система болгондон кийин партияга кийлигишпейт. Мисалы, замандаш союз партиясы кантип КСДПнын ишине кийлигишет, кийлигише албайт. Ошондой эле КСДП замандашка кийлигише албайт деген эле нерсе да. Анан бул эми азыр мен башында айтпадымбы, эки адамдын ортосунда таарыныч, жалпы коомду, элди экиге бөлбөш керек. Тилекке каршы ошондойго баратпайбы? Азыр мына эки жаат болуп, эки жээк болуп анан адамдар бөлүнүп калды. Бул өтө жаман көрүнүш. Мен ойлойм, бул дагы бир күчөгөнгө алып барат. Себеби мына күнүгө жана кадрлык алмашуулар башталды, күнүгө каймайчылар күчөп баратат да. Эми жакынкы аралыкта компроматтардын согушу башталышы мүмкүн, маалыматтык согуш башталышы мүмкүн. Мына кооптуу жери ошол нерсе утурлай элди да бөлүп коюшу мүмкүн да эки тарапка. Мына тилекке каршы КСДПнын жана курултайынан кийин жерлердеги региондун өкүлдөрү деп, региондогу лидерлер деп чыкпады КСДПнын жалпы кайрылуусунда. Алмазбек Атамбаевдин акыркы чакырыгын жана кайрылуусун колдойт деп. Бул эмнени билдирет? Ошо КСДП ичи эле экиге бөлүнүп калды деген билдирет да. Түшүнүктүү. Эгер сизде дагы суроо болсо, биз талкуулап жаткан тема боюнча 680606 телефонуна түз байланышка чыгыңыз. Шаарыбыздын коду 0302. Биз сиздин сурооңузду түз эфирде кабыл алууга даярбыз. Кийинки суроо ушул сиз Аксы окуясын эскерүү боюнча ушу форум алдында өткөн иш-чара боюнча дагы эске салып өттүңүз. Ал жерде экс-депутат ушу апрель окуяларынан кийин түзүлгөн Айкөл ата коомдук бирикмесинин жетекчиси Мээрбек Мискенбаев дагы ушул Асылбек Жээнбеков, азыркы президент Сооронбай Жээнбековдун ээси, депутаттык мандатын тапшырышы керек. Өзү дагы ушул боюнча убада берди эле. Бул эгер депутаттык мандатын тапшырбаса, үй бүлөлүк башкарууга бет алды, ушулга жол чабып атат деген мындай күмөн ойду жаратат деп айтты. Анан кийин Алмазбек Атамбаев дагы бул сөздү тастыктады. Туура, мен айткыча Мээрбек Мискенбаев айтып коюптур, бирок бул ошол мандатын тапшырыш керек деди да. Деги эле бул жагынан калганда чын эле кооптонуу барбы? Анан депутаттык мандатын тапшыруу талабы канчалык жөндүү? Мен кыскача үй бүлөлүк кландык башкаруудан баштап берейин, анан кийин бул мандатка кайрылабыз. Үй бүлөлүк кландык башкаруу деген азыр сөзүңүзгө каралчы, бир угарман бар экен, көп күттүрбөй кабыл алып коелу. Сизди угуп жатабыз? Саламатсыздарбы? Саламатсыз, аты жөнүңүз ким? Атым Акун, Бишкектен. Угуп жатабыз сиздин сурооңузду? Мен оюм боюнча азыр Жээнбеков бир жаңы кадамдарга барыш керек. Анткени элдин ишеничин акташ үчүн бир кандайдыр бир өзгөртүүлөр киргизип, чоң кадрларды алмаштырбайынча эл азырынча ишенбейт. Ошон үчүн кандай кылыш керек билбейм, эл деле күтүп турса керек бир канча. Туура, түшүнүктүү. Сизге ыраазычылык.
Бул боюнча да пикириңизди айтып, андан кийинки суроого өтө берсек. Негизи мына азыр көп жерде талкууланып атпайбы, коомдо дагы абдан талкууланып атат үй бүлөлүк кландык башкаруу деп. Биз негизи үй бүлөлүк кландык дегенде биз клан менен үй бүлөлүк башкарууну тең экиге бөлүп алышыбыз керек. Себеби кландык башкаруу деген түшүнүк бул башка. Мисалы мына Бакыт мырза сиз экөөбүз отуруп алып эле бир топту түзүп алып эле мамлекетти башкарсак, бул кландык башкаруу деп коет. Ошол эле кландыкка региондук, ууручулук жана башка топтор чогулуп алып башкаруу деген кирет. Үй бүлөлүк башкаруу эң коркунучтуу. Аны биз экөөнү көргөнбүз. Бул Акаев менен Бакиев мамлекеттин качкандагысы жыйынтыгында. Үй бүлөлүк башкарууга башкаруунун эң биринчи белгилери эмнеде? Бул ошо эгерде президент боло турган болсо, президенттин жакын туугандары, анын бир туугандары мамлекеттин жана ачкычтык министрликтери деп коет. Же болбосо чечим кабыл ала турган мамлекеттик органдар. Бул ГКМБда, бул ошо прокуратурада, бул сотто, бул ошо парламентте спикер же өкмөт башчы болуп отура турган болсо, мына ошол коркунуч. Андай азыр көрүнүш жок, бирок эң жакшы жери бүгүн биз массалык маалымат каражаттары, жарандык коом, партиялар жана башка күчтөр үй бүлөлүк башкаруу болбош керек деп айтып келатат. Жана азыркы парламентаризм кабыл албадыкпы? Партиялык түзүм үй бүлөлүк башкарууга жол бербейт деп мен ишенем. Эми андан утурула жана Мээрбек Мискинбаевдин кайрылуусу жана айтуусу боюнча, эми Асылбек Шариповичти баарыбыз билебиз, ал катардагы жөнөкөй депутат да. Бул бир. Экинчи, анын мандатын Мээрбек Мискинбаев ала албайт. Анын мандатын эл алат. Эл кайсы учурда алат? Конституцияда жана депутаттар жөнүндө мыйзамда так көрсөтүлгөн 3 гана учурда мандат алынат да, билебиз да баарыбыз. Бул кайсы учурда мандат берилбейт? Кийинки шайлоодо ошо Асылбек Жээнбеков начар иштедиң же начар болчуң деп шайлабай коюшу мүмкүн. Ал эми эл өзү чечет. Ал эми Мээрбек Мискинбаев бир айтып койду деп анын мандатын алып коюш бул ойго сыйбаган нерсе. Биринчи, экинчиден ошол Мээрбек Мискинбаев ушу эки адамдын ортосуна от таштаган болуп атпайбы? Ал эми Алмаз Атамбаев болсо анын өзүнүн сөзүн тастыктап атпайбы? Менин оюмду Мээрбек айтып койду дегенде. Демек бул жерде Мээрбекти түрткөн да күчтөр болгон да. Түшүнүктүү. Да бизде дагы бир угарман бар экен, кабыл алып койсок. Сизди угуп жатабыз, аты жөнүңүз ким? Угарман, сизди угуп жатабыз, аты жөнүңүздү айтып, сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Саламатсыз? Саламатсыз. Шаардан атым болмас. Саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Менин оюмча, президент Алмаз Атамбаев жакшы аткарды, бирок булар коррупция менен күрөшүү боюнча бир жакшы жумуштардын жыйынтыгы чыккан жок да. Азыркы жаңы президент келгенден кийин ушул нерселерге бир көңүлүн буруп, катуу сөздөрдү сөйлөгөнүнө мен оюмча бир шалагандай эле сезилип атат, элдин бүт эле ою ошондой. Мен оюмча жаңы президентке эркиндик бериш керек, өзүнүн саясатын жүргүзүш керек деп ойлойм да. Сизге ыраачылык билдиребиз. Экөөнүн тиреши эмнеден башталды? Буга да бир себеп бул Коопсуздук кеңешинде Сооронбай Шариповичтин жана коррупция менен күрөшүүнүн аксап аткандагысы, айткандагысы болду. Ошол жактан ачыктап, жанагы сиз айткандай цифраларды ачыктап, иш жүрбөй атканын, коррупция менен коррупционерлер күрөш жүрбөй атканын ошо тастыктаган болду да. Мына өзү айтып атпайбы курултайдан кийин жана пресс-конференцияда. Эмне акыркы 3 жылда Атамбаев коррупция менен күрөшкөн эмес беле? Азыркы коррупция менен күрөштү Атамбаев баштап кеткен деп атпайбы? А бирок чынында дал факты менен алганда коррупция менен күрөштү цифралар өзү айтып койду да. А ошо цифраларды даярдаган ким болуп атат? Ошол көзөмөлдөгөн Фарид Ниязов болуп атат, аппарат башчысы катары. Демек ошо бул далилденген анык нерселерди Сооронбай Шарипович ачыкка чыгарып коомго айтып турган, ошол жерден сынды катуу айтканда, демек бул кишиге катуу тийип калды да. Ошого таарынды деп мен ойлойм. Бүгүнкү чыгарылышта социал-демократтар партиясынын курултайынан кийинки Кыргызстандагы саясий абалдын угунун өзгөрүшү жана анын парламентке тийгизген таасири тууралуу кеп кылып жатабыз. Сизде суроо болсо 680606 телефонуна байланышка чыгыңыз. Шаарыбыздын коду 0302. Дал ушул координаттар менен бизге түзүп байланышка чыккан угарман бар экен. Анда суроосун кабыл алсак, сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсыздарбы? Аты жөнүңүздү айтып, Жеңиш мырза, салам алейкум. Атым Жылдызбек. Мен мындай демекчимин да, мына Аксукда кечеги СДПКнын съездине көрүнүп калды да, бир жактуу болуп калды да. Карап турсаңыз, мына мен өкүндүргөн нерсе 19 делегат чыгып кетип атат. Мен мындай регионализмге тарткандай болуп атат да, мен түшүнбөйм. Ушундай акылман инсан Атамбаев ошол досумду ошо көрүнүктүү таза инсанды алып келип шайлоо киргизсе, анан кийин болгон Мискинбаев айта турган болсо анан бирөөнүн буйругун айтып аткан, аркасы кийин партия окшогондор турат да, жашырганда эмне. Анан эми мындай элдин бүтүнлүгүн ойлош керек да акыры. Ушинтип эле отурабызбы? Сооронбай Шарипович колубузду байланып калат, азыр күнү буга мүмкүнчүлүк бербейт да. Бүт силовой структура 90% мурда эле Атамбаевдин адамдары отурат. Керек болсо мына бүт политологдор, саясаткерлер буга мүмкүнчүлүк берсе, өздөрү деле отставкага кетип калса болмок. Чын эле мүмкүнчүлүк бериш керек бул кишиге. Коррупция менен күрөшүү башка жагынан. Анан көрөбүз да.
ушинтип өрсө кандай болот? Рахмат Анан сизге. мен койдум деп эле ушинтип өрсө кандай? Мамлекет кыргыз элине тегинтенки такыр кандай болот? Ыраазычылык билдиребиз сизге. Рахмат. Эми өзү деле айтып койду окшойт Жылдыз мырза, бирок жана отставкага кетүү боюнча мен бир толуктап коеюн деп атам. Негизи чынында эле азыр КСДП оппозицияга өтүш керек. КСДП оппозицияга өтүш керек. КСДПнын катарынан келген өкмөт, мына өкмөт азыр толугу менен КСДПда болуп атпайбы? Ошолор толугу менен отставкага кетиш керек деп мен эсептеймин. Эмнеге? Себеби мына КСДПнын лидери сындап чыкпадыбы? Эгерде кайсы бир тарап сындап чыга турган болсо, демек ошо иштеп аткан адамдарын да сындаш керек да. Ошол эле өкмөт башчысын да сындаш керек. Эгерде аны сындай албай, аны коргой турган болсо, анда бул баягы адилетсиз болуп калат да. Анан дагы бир маселе бар да. Айтор ушу курултайдан кийин эки жаат болуп ачыкка чыгып алгандан кийин, маселен ушу Сапар Жумакадырович, Сапар Исаков билебиз КСДПдан келгенин. Өкмөттө жаш жана министрлердин баары отставкага кетпесе булар кыйналып калбадыбы? Булар кыйналып атат да. Же Жээнбеков тарап кете албайт, же Атамбаев тарап кете албайт. Же биякты кыя албайт, же биякты кыя албайт. Ортодо өкмөттүн иши да жүрүшпөйт, мамлекеттин иши жүрүшпөйт. Ошон үчүн булар бир тараптуу болуш керек да, форумга барыш керек, кийинки шайлоого даярданыш керек. Мына ошол демократиянын өзүнүн өзөгү болот да. Бизде дагы бир угарман бар экен, анда кабыл алсак. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Эш мырза, биз да сизди сүйлөйбүз. Пикир уктукум келип атат да. Сооронбай Жээнбековдун СДПК партиясы сунуштабады беле, аябай жакшы үмүт менен колдоп баардыгы шайлады билет да. Эми ушул ишеничти актайт деп ойлойбуз. Баардык нерсе убакыт керек го. Сиздин суроом сизге 7 апрель жакындап келатат. Буга чейинки окуялардан ушу азыркы президент, келечек президенттер кандай сабак алыш керек деп ойлойсуз? Өзгөчө мындай баштылар да. Анткени мисалы качкан президенттер өздөрү жаман болгон эмес дейт. Мисалы Акаев, Илимпоз, абдан мындай жөнөкөй адам дейт да, бирок баласы аял Бакиевдин баласы жана бир туугандары талкалап камкор болуп кетишти да. Эми андан бери такыр жугуш жок дебейбиз. Бар рейдерлик мындай өлтүрбөй калды, жакшы да. Бирок башында жакшыдай болуп эле көрүнөт, анан такыр эле башкача болуп өзгөрүп кетишет экен да. Буларды эмне унчалык өзгөртөт? Жана бийлик ушунчалык мындай кандай убактылуу нерсе ушунчалык эмнеге өзгөрүшөт деп ойлойсуз деп. Сизге. Негизи бийлик таттуу деп коет. Бийлик таттуу деп коет, баягы бийликке келген адамды бийлик өзүнө кумарына тартат да. Анан канчалык жакшы адам болсо дагы ал бузулганына эки нерсе себеп болот. Бул биринчи анын тегеретесинде жүргөн жан жөөкөрлөрү, экинчиси ошо өзүнүн ыймандуулугу, анан ичиндеги баягы жан дүйнөсүнүн күчтүүлүгү эгер алсыз болсо, ал тартылып кетет. Ал эми Сооронбай боюнча мен бир-эки сөз айткым келип атат. Бул ошо үй бүлөлүк башкаруу боюнча кеп болуп атпайбы? Акаев да, Бакиев да үй бүлөсүнүн айынан каланды да. Бул киши мына 2010-жылы Нарын менен таласта жана элдик революцияны башаты Нарын менен таласта болгон да. Андан утурлай Ошто, түштүк региондо Ошто болгон. Ошто өтө катуу кырдаал жаралган. Мына ошол жерде өзүнүн керт башын коюп, ошол жерде күрөшкөн да. Билебиз да, Ош Жалал Абад Баткенде Бакиевке ошол учурдан мамлекет кызматкерлер баардыгы көрүнүктүү адамдар Бакиевке жан тартып ошол жакта отуруп беришкен. Бирок жалгыз гана ошол жерде Жээнбековдор турду эле го. Мына ошол жерде Жээнбековдор күрөшүп анан Бакиевди кулат эле го. Тейиттен Ошко барганда Жээнбековдор кубалабады эле Бакиевдерди. Анан мен ойлойм, бул ушундан улам өзү Сооронбай үй бүлөлүк башкарууга жол бербейт деп. Өзү деле так айтпадыбы? Мен бир туугандарыма жол бербейм деп. Бирок биз коомчулук, жарандык коом жана саясий партиялар улам байма-бай кайталап ушуну утурлай эскертип турушубуз керек. Үй бүлөлүк башкаруу болбош керек, бир туугандарың аралаштырбашың керек деп. Бул жакшы нерсе, бул туура нерсе. Бизде дагы бир угарман бар экен, анда кабыл алсак. Угуп жатабыз сизди. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Бул эксперттерге суроо кеткен дедим. Атыңыз ким? Угуп жатасыз сизди, алып бере берсеңиз болот суроңузду. Мен бул аябай таң калыштуу нерсе болуп атат бул жердечи. Тиги мисалы биякта Атамбаевдин тарабы, Сооронбай Жээнбековдун тарабы бийликте азыр кайсыдан турат? Мындай элементардан карап көргөндө Сооронбай туурабы? Бирок жана коррупция, мамлекет салекеттер монтеден ба элдин башын оорутуп эле бийликте кайсы адам турса, эгер сенин коррупция менен күрөшүм деген адам, бир мамлекет эки күндө коррупцияны жойсо болот. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Ыраазычылык билдиребиз.
бул биздин угармандын дагы негизи суроосу боюнча пикир болуп туруш керек. Туура эле айтып атат. Негизи эки тараптуу пикир болуп туруш керек. Талаш пикирден анан бир чындык жаралат деп айтылат эмеспи? Ант менимче болбойт. Адилеттүүлүк жанагы чындык эмнеден улам чыгат? Бул талаштан, тартыштан, айтыштан чыгат. Мындай болуп туруш керек. Бирок бул чеги менен болуш керек. Анан чектен чыга турган нерсе болсо, буга жанагы бир угарман агабыз айтпадыбы? Буга чек кое турган, муну көзөмөлдөй турган, муну тескей турган дагы өзүнчө күч пайда болуш керек. Ал күч ким? Бул эл өзү тескейт. Чукулунан өзгөргөн саясий кырдаалдын эпкини парламентке дагы тийгендей болду. Учурда ошол оппозициялык республика фракциясында ушундай лидер алмашып, анда дагы бир топ мындай түшүнүксүз жагдайлар болуп жатат. Ал ортодо айрым депутаттар коалициялык көпчүлүк чачыраш мүмкүндүгүн кулак кагыш кылышат да. Анан буга азыркы учурдагы КСДП партиясында болуп аткан окуялардын канчалык тиешеси бар деп ойлойсуз? Ошол эле оппозициялык фракциянын лидерин алмашышын, анан коалициялык көпчүлүктүн тарашы тууралуу пикир, сөз, ушундай баягы сөздөргө. Мен ойлойм, түздөн түз дебесек да кыйрынан таасир этип атат. Азыр КСДПда болгон жагдай. Мына республика ата журтунун лидери алмашпады. Руслан Айтбаевич кетти, дагы ордуна Турускулов келди. Бул да кайсы бир деңгээлде ушу КСДПнын ичиндеги чырдан улам келди да. Себеби азыр парламент кимдин колуна өтөт, ошондон утурлай анан саясий акыбал өзгөрөт деген нерсе да. Мүмкүн Руслан Казакбаев кайсы бир деңгээлде же Сооронбай Шарипов же алмашышын укпай калды. Ким билет? Анткени биз билебиз да, азыр республика ата журт бесхозный Бабанов сыртка чыгып кеткен, партиясын таштап кеткен. Ошондон улам эле жана коалиция көпчүлүк тарайт деген дагы сөздөр КСДПнын депутаттары өзүлөрү айтып атат да. А негизи тараш керек деп мен ойлойм. Көпчүлүк коалиция тараш керек, өкмөт толугу менен отставкага кетиш керек. Себеби ошол эле КСДПнын лидери, бүгүн ошол эле президенти жана өзүнүн өкүлдөрүн да сындап атпайбы? Демек булар отставкага кетиш керек да, оппозицияга өтүш керек. Биздин бүгүнкү чыгарылыштын ошо акыркы жыйынтыктоочу угармандын кабыл алып келебиз. Сизди угуп жатабыз. Саламатсыздар. Саламатсызбы? Аты жөнүңүздү айтып, сурооңузду берсеңиз болот. Менин атым Аркарбек Жеңиш Мырза. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы пикир алыш, жакшы суроо жооп болуп атат. Менде бир эки суроо бар да, Жеңиш Мырза. Бул жанагы Мискенбаев жөнүндө да. Мискенбаев мисалы мен апрель революциясына катышкам деп эле ал жанагынча сүйлөп элдин атынан айткандай ага анчалык укукту ким берди дейм да. Биз да катышканбыз апрель революциясына, бирок биз анчалык бир элдин атынан сүйлөгөн жокпуз да. Бул биринчи суроом да. Экинчиден эми сиздер Сооронбай Шариповичти азыр жакшы колдоп атасыздар, биз да колдоп атабыз. Сооронбай Шариповичтин ушу Алмаз Шарсеновичтин ушу 6 жылда кылган туура эмес иштерине, коррупциялык иштерин бир бетин ачалабы, ошо кудурети жетеби, кандай ойлойсуз? Ыраазычылык билдиресиз сизге. Рахмат. Биринчиден мен Мейирбек Мискенбаев жөнүндө кеп кылгым келбейт да. Себеби ал татыктуу эмес бугачы. Бул боюнча мен да анан аягында да анекдот айтып берем. Экинчиден мен ойлойм, бул биз Сооронбай Шариповичти колдогон жокпуз. Биз жалпы мамлекеттин кызыкчылыгынан келечегин колдоп атабыз. Шайлоодо да ошонун негизинде Сооронбай Шариповичти колдоп чыкканбыз. Үчүнчүдөн Сооронбай Шариповичтин эрки жетет деп мен ишенем, ошого тилек кылам. Жалпы түрүнөн бардык коррупциялык иштерди ачканга жана тийиштүү баа берилип, баягы жаза бергенге. Мына азыр көрүп атабыз, көп адамдар камакка алынып атпайбы? Мына аз убакыттын ичинде көптөгөн мамлекет кызматкерлери, чоң чиновниктер камакка алынып атат. Мурункудай чуулгандуу мындай бир чыр болуп кеткен жери жок. Камалды, суралды, өзлөрүнүн эмесин баалар берилип атат. Ушундай таризде иш уланса, мен ишенем жакшы болот деп ойлойм. Жыйынтыктоочу суроосун анан ушул жаңы конституцияга ылайык коалициялык көпчүлүктү дагы таркатуу оңой эмес. Ал үчүн ошол ар бир ошо коалицияга кирген фракциянын депутаттарынан ишеним алыш керек, алардын колун койдуруш керек дегендей. Ушул жагдайларды эске алганда коалициялык көпчүлүктүн таркашы канчалык реалдуу? Эми бизде Кыргызстанда бул мыйзамдар кагазда жазылат, сөз менен бүтөт да, билесиз да. Анын баарыбыз билебиз да. Эгерде күчтүү тарап коалиция таркасын дей турган болсо, түнү менен таркап кетет. Эгерде коалиция түзүлсүн десе, күндүзү 1 саатка жетпей түзүлөт. Анан мен буреки бардыгын жыйынтыктап туруп бир жакшы бир маанайда бүтүрүм келип атат да. Мына 31-нде курултай өтпөдү. Ошол жакта эмоционалдуу сөздөр айтылды, сын эмес таарынычтар айтылды. Ушунун улам бир анекдот эсиме келип атат да. Бир короз болгон экен.
Анан ал короз күнүгө саатын карап, саат 5-те турат дагы, анан кыйкырганда күн чыгат экен. Ал жерден токойдон элдин баарын чогултуп алып, жаныбардын баарын чогултуп алып айткан экен. Мен кыйкырганда күн чыгат деп. Элдин баары ишенет экен, ошо менен бул кыйкырса күн чыгат деп жүрүп, өзү дагы айтканына ишенип калган экен корозчу. Анан бир күнү мас болуп келип эле, эртең мен саат 8-де турат дейт. Саатын караса 8 болуп, аттың күн чыкпай калган турбайбы деп эшикке чыкса, күн чыгып турган экен. Күндү көрүп алган жүрөгү ооруп өлүп калат. Короз. Марал эмнеде? Бул күндүн чыгышы бир короздун кыйкырышы же анын короздун болушуна көз каранды эмес, күн күнүгө чыга берет. Айтор ушу мамлекеттин кызыкчылыгы, мамлекеттеги саясат жана саясий стабилдүүлүк бир-эки адамдын таарынычына көз каранды болбош керек. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Кадырман радио көрөрмандар, сиздер Марал радиосунун толкунунда биздин замандаш программасын тыңдай алдыңыз. Биз бүгүнкү чыгарылышта КСДПнын курултайынан кийинки саясий кырдаал, парламенттеги учурдагы абал тууралуу талкуу кылдык. Бизге чыгып суроо берген Сатыбалды Сапар, Акун, Жылдызбек, Рахат жана Аркарбек угармандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Берүүнү болсо мен Бакыт Төрегелди алып бардым. Кайрадан амандыкта болушканча саламатта туруңуз. Рахмат.